Саламатсыздарбы, урматтуу партнерлор! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Бизде азыр 11-каталог аягына чыгып жатат. Буюрса, кийинки жумадан баштап бизде уже 12-каталог иштейт. Вот эгерде кимде бул каталог жок болсо, уже заранее айтат элем, эртерээк кайрылсаңыздар, спонсорлор, директорлориңиздерге сөзсүз түрдө беребиз. Каталог аябай сонун чыккан. Каталогдун ичинде аябагандай скидка менен чыккан продукциялар көп. Көптөгөн товарооборотубузду көтөрүш үчүн көптөгөн продукциялар эң чоң чоң деген скидка менен чыккан. Ал эми азыр болсо бул видео вообще ушул 11-каталогдун башында биз өзүбүзгө керектүү нерселерди заказ кылабыз. Бирок азыр еще дагы жакынкы күндөрдө биз Турция мамлекетине эс алганы баратканыбызга байланыштуу дагы кошумча вот эс алууга кетип атканда бизге эң керектүү, самый необходимый кайсыл продукциялар керек, ошолор боюнча сиздер менен бөлүшүп кетейин дедим. Вот эң эле биринчи эс алууга чыкканда биздин кожаларыбызда обновление аябай көп болот. Вот ошон үчүн сөзсүз түрдө кожабыздагы өлгөн клеткаларды жок кылыш үчүн биз атайын ушундай кошумча аппараттар менен сөзсүз түрдө колдонушубуз керек. Ошон үчүн биздин Skin Pro аппаратын заказ кылдым. Андан эле кийин кожабыздагы өлгөн клеткаларды эртерээк обновление кылыш үчүн бизде маскалар керек. Кечээги эле заказымда Новейдждин маскасын заказ кылдым эле, мындай еще шведский спанын маскасын заказ кылдым. Андан эле кийин, естественно, мореге барганда биз эмне, жылаң аяк, кумдун үстүндө, ысык жерлерде аябай көп басабыз. Вот ошого байланыштуу деги эле вообще эс алууга чыкканда көп айланып, көп кыдырып, көп прогулкалар болгондугуна байланыштуу биздин буттарыбыз чарчап калышы мүмкүн. Ошон үчүн атайын момундай гель заказ кылдым, именно чтобы биздин кожабызды жумшартып жана буттагы чарчоону чечүү үчүн да. Андан эле кийин өзү менин чачым нормальный тип кожалар, тип волосторго кирет. Бирок азыр биз мореге бараткандыгыбызга байланыштуу ал жерде суу туздуу, биринчиден, экинчиден, күндүн аптабы аябай кандай ысык, и сөзсүз түрдө биздин чачтарыбыз эмне, кургайт жана катып баштайт да. Вот ошон үчүн мен сөзсүз түрдө питательный крем, кондиционер менен заказ кылдым. Питательный шампунь да, вот крем шампунь и крем кондиционер заказ кылдым. Бул деген биздин чачтарыбызга эң пайдалуу, эң керектүү. Эгерде сиздер дагы ушундай эс алуу жактарга чыкканда же болбосо даже иногда бывает, что эс алып келгенден кийин деле чачтарыңыздар өзүнүн ордуна келбей жаткан болсо, анда сөзсүз түрдө мен силерге предлагать этет элем Молоко Медтун питательный ухаживающий шампунь, кондиционерин. Андан эле кийин масло для тела. Азыр эле кайра эле кайталайм: сууга түшүп, кечке сууда, туздуу сууда жүргөндөн кийин, кечке күндүн аптабына загар алабыз деп эс алгандан кийин дене кургайт, дене агала болуп баштайт да. Вот потому что кургап, кожа алмашкандыктан ошого шведский спанын масло для теласын заказ кылдым. Бул аябагандай сонун жардамы тиет. Ошон үчүн бул даже сиздер эс алууга чыкпаган учурда деле ар бириңиздердин үйүңүздөрдө болуш керек. Себеби дегенде буну даже как массажный масло катары колдонсоңуздар дагы аябагандай сонун. Ал эми запахын айтпай эле коеюн, запахы имбирный, аябай кандай сонун жыты бар. Өзүнүн ушундай бир имбирь жыттанган жыты менен сиздерди өзүнө тартат. Андан эле кийин гель для душалар, который, естественно, барганда отелдин өзүнүн мылосы, өзүнүн шампунь, өзүнүн гель для душасы болгондугу менен биздин Орифлеймдикине жетпейт. Ошон үчүн сөзсүз түрдө биз Орифлеймдикин кошо заказ кылабыз. Андан кийин мен өзү постоянно 25+ Dry Perfection колдончу, ал нормальный тип кожаларга да. И вот азыр мен увлажняющий 30+ Оптималстын кремдерин заказ кылдым. Бул дагы именно ошол погодага байланыштуу. Ошон үчүн эгерде сиздер ушундай эс алууга чыкканда же болбосо кожаңыздар ошол мен азыр айткандай да, ысык жерге чыкканда, естественно, кожаларыбыз кургайт, сухой болот. Вот чачтарыбыз кургайт, денелерибиз кургайт. Ушул продукцияларды заказ кылдым. Эгерде кимде ким өзүнүн тип кожасын билбесе же болбосо кандай крем алышын билбесе, кандай шампунь колдонушун билбесе, анда бизге кайрылыңыздар. Сиздерге өзүбүздүн колубуздан келишинче жардамыбызды беребиз. Анда эмесе баардыгыңыздарга ушул 12-каталогдо эң сонун деген ийгиликтерди жаратып, эң чоң чоң званияларды ачышыңыздарды каалайм. Сиздер менен көрүшкөнчө! Сиздер менен мен, Тагаева Жипара.